Ata enenin akısı. Ата башка бир рибаятта эне бештин ортоңку эшиги. Каласаң ал эшикти коргоп ал, каласаң жогот. Тирмизи маалымат булагынан алынды. Ата эненин акысы. Ата эне биздин бул дүйнөгө келүүбүзгө себепкер болгон себептер дүйнөсүндөгү жашоо булагыбыз. Ар бир пенде алсыз, күч кубатсыз болуп туулуп, Аллах Тааланын мээрим менен ата энесинин бакыт кучагында жашоого кадам таштайт. Ушуну менен керектүү убакытка чейин алар биз үчүн баардыгын жасашат. Өздөрү кийинбей бизди кийиндиришет. Өздөрү жебей бизге жегизишет. Балдар үчүн баардык кыйынчылыктарга көкүрөгүн тосот. Алар биздин биринчи тарбиячы, биринчи кеңешчилерибиз. Атене ар бир пенде үчүн урмат көргөзө турган эң маанилүү эки өзгөчө куттуу жан. Атененин ислам дининде да орду чоң. Бирок азыркы заманда көптөгөн баалуулуктар жоголгондой эле Атенеге урматсыз да жок болуп баратат. Кандай ардактап, кандай сыйласак да, акысы акталгыс Атене бүгүнкү күнү биз үчүн жүк катары кабыл алынып калды. Чындыгында Аллах Тааланын астында Атене абдан чоң кадыр баркка ээ. Жаратканыбыз ошондой барктаган жандарды өзүнүн балдарынан сыйлабаганы кандай чоң бактысыздык. Муну төмөнкү аят менен түшүндүрө кетели. Аллах Таала өзүнүн буйруктарына баш ийүүбүздү жана Атенеге жакшы мамиле жасоозду буйурган. Алардан бирөө же экөө тең карыганда «Уф!» дебей жана аларды жемелебей жакшы сөздөрдү гана айткыла. Аларга мээримдүүлүк менен мамиле кылып «О жараткан эгем! Ал экөөнү алар мага наристе кезимде мээрим көргөзүшкөндөй мээрим көргөз» деп дуа тилек кылган. Бул аятта Кудай Таала пенделерине Атенелерге жакшы мамиле кылгыла деп буйрук берип атат. Анда айтылгандарга караганда Аллахтын буйруктарын аткаруудан кийин эле Атенеге жакшы мамиле жасап отурат. Кандайдыр бир түшүнбөстүк болбош үчүн оболу Аллах Таалага ибадат кылуу айтылгандан кийин Атенеге ихсан кылгыла, жакшы мамиле кылгыла деп турат. Башкача айтканда ибадат Аллах Таалага кылынат, ал эми ихсан Атенеге кылынат. Ошондой эле бул аятта алардан бирөө же экөө тең карганда деп айтылат. Ушул жерден оюбузга мындай буйруктун сыры эмнеде деген суроо келиши мүмкүн. Буга төмөнкүдө жооп берсек жаңылган болбойбуз. Уулу аяттын башында Атенеге жакшы мамиле жасоо аябай маанилүү экени айтылган. Демек каарыган кезинде Атененин кадыр баркы артып, ушундан уламаларга өзгөчө сый көрсөтүлүшү керек. Каары барып, жаш баладай сезимтал болуп калган учурда өзгөчө сыйлагыла деп айтат жараткан. 10, 20, 30, 40 жада калса 50 жыл чогуу жашаган түгөйлөрдүн бирөө каза болуп калса, экинчиси жалгызсырап жаны кейип, башы кайгыган малына арбышык, буга чейин жашоосун бейпилдикте, жыргалчылыкта өткөрүп келсе эми мүңкүрөп, мүрзөгө барып, өмүрлүк жарын жоктоп өтөт. Мына ошондо жоготкон түгөйүнүн ордун толтуруу иши балдарына өтөт. Андайда карылар үйүнө алып баруу анын жан дүйнөсүндөгү жараны айыктырбайт. Тескерисинче ага зулумдук болуп эсептелет. Анткени каарылык достордун тели тең туштардын бир бирден каза болуусу ага өлүмдү эстетип келсе, эми өмүрлүк жубайын жоготуу анын жан дүйнөсүнө айыкпай турган жаратты пайда кылат. Мына ошондо ал жалгызсырап ээн калган эчки тамдай жетимсирей баштайт. Мына ушул аңгыраган ээндикти бир гана балдары толтура алат. Ошондуктан жогорудагы аятта каарыган кезинде бирөө жалгыз калса ага ихсан же жакшы мамиле кылгыла деп буйрук берип атат. Ыйык Куранда ихсан сөзүнүн колдонулушу да абдан маанилүү. Бул сөз Аллах Тааланы көрүп тургандай ибадат кылуу деген маанини да билдирет. Андыктан балдары ата энелерине Кудайы көрүп тургандай мамиле жасаш керек. Алардын бирөө эле эмес, экөө тең балдарынын кароосуна муктаж абалга келип калышы мүмкүн. Андайда алар бири бирине дем күч берер, бирок бир нерсе кылганга күч кубаты болбогон үчүн көп жардам бере алышпайт. Ушундан улам балдарына бир учурда экөөнү тең караганга, кастарлап бакканга туура келип калат. Бул жагынан алганда экөөнүн тең ушундай оор абалга түшүп калуусу балдар үчүн түйшүк, оорчулук болушу мүмкүн. Бирок ошол эле маалда бирөөсүнүн көзү өтүп кетүүсү менен экинчиси жалгызсырап, жетимсиреп аянычтуу абалга түшөт. Ыйык Куран ал аяттын уландысында аларга «Уф!» деп айтпагын деп баса белгилеп буйрук берүүдө. Бул сөз менен аларга жасала турган терс мамиленин эң жеңили айтылып,
ошол аркылуу калган оорлорунун жасалуусуна бөгөт коюлууда. Бала ата-энесинин бир сөзү үчүн же бир иши үчүн «Уф, тажатып ийдиңер го» деген мааниде деген сөздү гана айтса да, ал ушул сөзү менен анын же алардын бүтүндөй жан дүйнөсүн талкалаган болот. Негизи эле ата-энени капа кылуу, аларга жаман сөз айтуу кандай себеп болбосун, карылар үйүнө таштап кайгыга салуу, абийирсиздик жана андайга барган кишини киши деп атоого ооз барбайт. Тескерисинче аларды жакшы карап, мээримге муктаж болуп алдан күчтөн тайып турган кезинде сүйүү менен мамиле кылып көңүлдөрүн көтөрүбүз керек. Бул аяттын уландысын карасак, аларды жемелебе деп дагы айтылган. Алардын көзүнчө жана алар менен орой сүйлөшпөгүлө деп буйурган. Ыйык Куран булардын артынан экөөнө тең жакшы сөз сүйлө. Башка жатканда жан дүйнөсү бир гана жакшылыктарга толгондор кандай мамиле кылса, ошондой мамиле жасагыла деп ата-энеге кандай мамиле жасаш керектигин үйрөтүүдө. Ыйык Куран аларга мээримдүүлүк менен мамиле кылгыла деп эле токтоп калбай, ошол эле убакта «Оо жараткан эгем, бала чагымда алар мени кандай мээрим төгүп чоңойтусса, азыр сен да аларга ошондой мээрим көрсөткүн» деп дуа тилек кылгын деп буйурууда. Ошондой эле Ибрахим алейхиссалам дагы «Оо эгебиз, мени ата-энемди жана момундарды эсеп алына турган күнү кечире көр» деп дуа кылган. Жогорудагы аяттарда «Бала чагымда алар мага кандай мээрим төгүп чоңойтусса» деген сөздөрү менен адамзаттын бул дүйнөгө биринчи жолу келгенин эске салып, кичинекей кезинде ата-энени тарбиялаганын, кээде кучагына кысып, кээде жонуна көтөргөнүн, ал үчүн жыргалчылыктардан баш тартып, үй, машине сыяктуу нерселерди алып бергенин, билим алганга, кийин келечек түптөгө шарт түзүп, жашоосун бир нукка салып койгонун эстетип, бала болгону шүгүрчүлүк келтириши керек экенин айтууда. Ата-энеге «Уф» деп айтууга болбойт. Алардан бирөө же экөө тең карыганда «Уф» дебегин жана аларды жемелебегин, дейт Исра сүрөсүндө. Аллах Таала бул аят аркылуу балага ата-энесине кандай мамиле жасап, эмне кылышы зарыл экенин айтып жол көрсөтүп атат. Ата-энени урганды, кароосу таштап кеткенди, акаарат кылганды жана жүрөгүн оорутканды мындай кой, аларга «Уф» деп айтканга болбойт. Ыйык Куран ата-энени сыйлабоонун эң төмөнкү чегин көрсөткөн. Аларга «Уф» деп айтканга да болбой тургандан кийин аларды сыйлабоого, акарат келтирип жаман мамиле кылганга кантип дитибиз барсын? Демек «Уф» деген сөздөн өткөн кандайдыр бир мамиле же сөз ата-энени сыйлабастык болуп саналат. Ата-энеге урмат сый абдан маанилүү. Муну эч бир пенде оңой баалабашы керек. Эгер оңой баалаган нерсе болгондо Аллах Таала мынчалык басым жасабайт болчу жана аларга болгон урмат сый тууралуу аят түшүрбөйт эле. Ата-энени урматтап сыйлоодо диний же улуттук таалим тарбия албагандар гана эмес, кээде дин, эл, жер деп жүргөн кишилер да өтө олуттуу каталарды кетирип коюшат. Чынында адам баласы бир жагынан Алланын ыраазычылыгы деп жүрсө, экинчи жагынан Кудай Таалага жакпаган иштерди жасоо менен тапкан жакшылыктарын бул дүйнө деле жок кылып коет. Ата-энеге каралашуу баланын милдети. Бул жерде бир нерсеге көңүл буруу абзел. Ата-эненин балага мээрим төгүүсү табигый көрүнүш. Аллах Таала аларга балдарыңарды багып чоңойткула деп буйрук бербесе дагы, баланы багуу үчүн керек болсо жеке кызыкчылыктарынан дагы баш тартышат. Ал эмес ур токмокко алышса да, ар кандай азапка салып кыйнашса да, өздөрүнө аманат катары берилген балдарын багуудан баш тартпаган ата-энеге мээрим жана аёо сезимин Кудай Таала тартуу кылып берген. Төмөнкү окуя буга эң сонун мисал болуп берет. Ата-энени сыйлоо дегенди билбеген бир зөөкүр бир күнү апасын сабап, аны менен да тим болбой бычак алып сайып өлтүрмөк болот. Ошентип бычак сайып жатып, капилеттен өзүнүн колунда кесип алып, оорусуна чыдабай онтулуп жиберет. Анын чыдабай жатканын көрүп апасынын боору ооруп кетип, уулун кучактап бооруна кысып, «Ай балам, ай абайлап айт белең» деп күйпөлөктөйт. Ооба, ата-эне деген ушундай. Баласы өзүн урушуп, каарып, ооруксунтса дагы алардан бир гана «балам» деп сыздаган мээрим агылып турат. Алардын ушул мээримге, жароокерликке толгон абалын көрүп туруп, ата-эне деген Аллах Тааланын
Ar-Rahman, Ar-Rahim деген көркөм ысымдардын белгиси экенин, Rahman, Rahim сыпатынын жандуу өкүлдөрү болушканын баамдыгы болот. Оба алданын мээримдүүлүк сыпаты эне менен атанын табияты аркылуу чагылып турат. Жараткан атенеге мээрим, ырайым сезимин тартуулап, балдарын сүйдүрүптүр. Керектүү кезде аларды балдарына кызматчы кылып, кийимин кийинтип, тамагын жетиртип, жонуна көтөртүп бактырган. Бул атене болуунун табияты. Баланын мамилеси болсо, табият эмес, милдет. Атене убагында жасаган жакшылыктарынын, кызматтарынын акысын алганга укуктуу. Бала болсо, атенесинин акысын берүүгө милдеттүү. Жада калса атене ыйманды болбосо да, анын эмгегин актап, акысын бериш керек. Силерге бир мисал берейин. Адрети Абу Бакр радиаллаху анхунун кызы, Адрети Асма радиаллаху анха мынтип баяндайт. Бир күнү үйгө апам келиптир. Ал али мусулман бол элек болчу. Ушундан улам сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдан апам келиптир. Мени менен жолугуп сүйлөшкүсү келип атат. Ага жакшы мамиле кылып тосуп алайынбы деп сурадым. Ошондо Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи ва салам: "Ова, ага керектүү сыйыңды көрсөт" деп айтты. Атененин акысынан эч ким кутула албайт. Жогоруда да айтылгандай, баланын атенесине жакшы мамиле кылуусу бул анын милдети жана акысы болуп саналат. Ал милдетинен да, акысынан да эч ким кутула албайт. Ал эч нерсеге алмаштырылбайт жана аны аткарбай коюуга эч кандай негиз жок. Ал эми Аллахтын элчиси, атасы кул болуп калса, аны сатып алып эркиндикке чыгаруудан башка эч бир иш баланы атасынын акысынан куткарбайт деп айтып, бул чындыкты баса белгилеген. Сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам эненин мээримдүүлүгү тууралуу көптөгөн куттуу хадистерди айткан. Адрети Абу Хурайра радиаллаху анхунун айтканына караганда, бир күнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламга бир киши келип, эң көп кимге убакыт бөлүп, кимдин жанында болоюн деп сураганда, ал энеңдин деп жооп берген. Сахаба бул суроону 3 жолу кайталап сураса да, ошол эле жооп берилип атты. Анан 4-жү жолу сураганда гана атаңдын деп жоопту алган. Аллахтын элчиси бул сөзү менен эненин акысы атаныкынан дайыма өйдө турарына ишарат кылган. Кайсы бир улуу аалым эне аттуу эмгегинде эненин мээримин төмөндөгүдөй баяндайт. Ойлонуп көргүлөчү. Биз үчүн алар өтө узакка созулган даярдык мезгилин басып өтүшөт. Эмне деген кыйынчылыктарды башынан өткөрүшөт. Эмне деген катаал окуялар менен алып турушат. Сезимдери, кыялдары курчуп, эмне деген түштөрдү көрүп, үмүттөрү соолуп, ындыны өчүп, көптөгөн азаптарды жеңип, канчалаган кайгы муңга чөмүлүшөт. Канча жолу боздоо ыйлап, көз жаш төгүшөт. Канча жолу кечиримдүүлүк кылып, канча жолу кечиримге муктаж болгон. Кыскасы, биз үчүн алар эч нерсеге карабай эмгектеништи жана ошончо эмгек үчүн бизден эч нерсе сурашкан жок. Ооба, биз төрөлгөндө бизди бооруна басып, өөп жыттап, курсагыбызды тойгузган, туура эмес жүрүм турумдан тыйып, кубансак кубанып, кайгырсак кайгырган, өзү жебей бизге жедирген, өзү кийбей бизди кийиндирген, ач экенибизди, ток экенибизди карап өнтөлөгөн, биздин бактыбыз үчүн колунан келген бардык азап тозокко чыдаган, биздин өсүп жетилүүбүз үчүн, эркибиздин, аң сезимибиздин чың болуп өрчүүсү үчүн, ой жүгүртүүбүздүн бышып жетилүүсү үчүн тынбай эмгектенишкен. Энебиз гана мына ушулардын баарына түтөт жана бизден эч нерсе үмүт да талап да кылбайт. Эне менен ата балдарынын бул дүйнөгө жаралуусунун негизги себепкери. Жараткан Аллах муну инсан өзүнүн эмнеден жаралганын карап көрсүнчү. Ал атылып чыккан суудан жаратылган. Ошол суу бел жана көкүрөк арасынан чыгат деген аятты аркылуу билдирген. Мына ошол жарык дүйнөгө келишине себепкер болгон үчүн атененин балдарында көптөгөн акылар бар. Ооба, атененин акысын эч качан эч кандай түрдө төлөөгө болбойт. Анткени киши кичинекейинен эле жан кире баштагандан тартып атенеге жүк болуп чоңоет. Бул жаатта атененин балдарга көрсөткөн мээримин жана алар тарткан түйшүктү өлчөгө болбойт. Ошол себептен аларга урмат сый көрсөтүү биздин адамдык карызыбыз болуп саналат.
Урматуу менин YouTube каналымдын катталуучулары, сиздер көрүп жаткан ар бир диний видео биздин каналга акчалай колдоо кылып жаткандардын мээнети менен чыгып жатат. Видеону көрүп бүткөн сайын аларга эки дүйнөнүн жакшылыгын каалап, чын дилден дуа кылыңыздарды суранам. Жакшы, сооптуу иштерди жасоодо мээнеттеш, сооптош бололу. Баарыбызды жараткан Аллах колдосун. Сиздерди терең урматуу менен Эрнис Кыяз.